Ош облусунун Араван районундагы үгүт иштерин жүргүзүп жатканда чыккан массалык мушташтын акыры катуу жаза менен жыйынтыкталды. Чырга себеп болгон эки талапкер шайлоодон четтетилди. Алар Биримдик партиясынан Шүкүрулла Файзуллаев жана Мекеним Кыргызстан партиясынан Илхам Маннанов. Ошондой эле партиялардын жоопкерчилигин кароо сунушталып, бирок ал колдоо таппады. Убагында көзөмөл кылбаган милиция жетекчиси кызматтан алынды. 13 шектүү аныкталып, алардын 9'u ооруканада жаткан болсо, ошол жерден күч түзүмдөрү кайтарууга алышты. Бейтапканадан чыгары менен суракка алынары айтылууда. Калган 4 шектүү кармалып баш коргоо чарасында 2 айга камакка алынды. Дагы 2 шектүү изделүүдө. Андан ардагы өрчүп кетпесин деген максатта ар бир көчөлөргө жөө жүрүүчү патрулдар коюлду. Ошо көзөмөл максат. Себеби ал гана провокациялык иштерге берилип кетпесин деп ошондой чараларды көрдүк. Алдын ала түшүндүрүштөрүн жүргүзүп, бүгүнкү күндө абал тынч, эч кандай бир нааразычылык менен чыгып же мушташам деген жарандар бүгүнкү күндө жок. Бийликке 5 саат кечеги көчөдө тоо ойноп жүргөндөр бүгүн бийликке келип алып, анан ошол мурдагы ошол көчөдө жүргөн манерасын ушул бийликтин короосунда дагы аткарып атышат. Криминалдык кличкага ээ, ар түрдүү макамга ээ, ар түрдүү жанагы аттарга ээ жигиттер азыр айыл өкмөттөрдү башкарып атат. Арты алды чоң эле кызматтарда иштеп атышат, депутат болуп атышат. Мына ошонун кесепети ушул. Көп өтпөй ушуга үндөшүү окуя Нарын облусунда катталды. Мында Республика партиясынын үгүтчүсү Ур Токмоко алынгандыгын айтып чыкты. Чоң муштум чоңдордун жаңжалы жаштарга үлгү болдубу, аны менен катар эле партиянын футболкасын кийип мушташкан жаш кыздын видеосу талкуудан түшпөдү. Бул окуялар үгүтчүлөрдүн аша чаап берилгендиги катары бааланса, экинчи тараптан саясий жарыштагы маданияттуулуктун жоктугу катары сыпатталууда. Саясий маданиятты түшүрүү үчүн саясатчы өзү жогорку деңгээлдеги билимдүү, маданияты жогору, сүйлөй турган мындай кеберчилиги жогору киши болуш керек ал. Баары эле андай эмес да. Арасынан тилекке каршы азыраагы, азы ошондой болуп атат. Анан көпчүлүгү баягы маданияттын төмөндүгү менен ошо маданияттуу кишилерди деле басып коюп атат да. Эксперттер саясий маданияттуулук талапкерлер арасында жоголуп бараткандыгын айтышат. Шайлоо акылдуулардын эмес, акчалуулардын жарышына айлангандыгынын бир үлгүсү дешет. Ошондой эле теледебаттан кийин талапкерлер Сыймык Жапыкеев менен Таштанбековду милиция кызматкерлери ажыратып калышпаса, эфирде рингке айландырчу абалга жетишти. Анан ошон үчүн партиялык маданият да жок. Анан элибизде жанагындай бири бири менен пикир алмашып талашуу маданияты дагы жок. Бирдеке болсо эле чабышып кетет. Анан ошол мына Аравандагы, Нарындагы болгон окуялардын баары биздин элибиздин ошол мындай бири бири менен талкуулап талашуу маданиятынын төмөндүгүнөн келип атат. Анан аны аркасынан түрткөндөр бар, жанагы акчасын салып мен депутат болом дегендер. Ошолор дагы ошондойлорго жол бербеш керек. Шайлоо жарышындагы ээн баштык жана мыйзамды көзгө илбестик муну менен чектелбейт. Күч органдары тарабынан расмий катталгандары 100'den ашкан. Башкы прокуратура шайлоо мыйзамдарын бузууга байланыштуу жалпы жоонунан 82 кылмыш ишин жана жоруктар боюнча 46 материалды өндүрүшүнө алды. Алардын 59'unda мыйзам бузуу фактысы так аныкталган. Баарын эле жаман дей беришке болбойт. Алардын арасында жакшылары дагы бар. Ушу жакшылар көбүрөөк өтүп, ошол жанагы эсирип аткандарды ошо жогорку кеңеште дагы кичине мындай тормузун басып тура турган депутаттардын эмеси көбүрөөк болсун деп мен тилейт элем да Кудайдан. Бул аптада өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков премьер-министрди жана УКМК төрагасын кабыл алды. Мында жогорку кеңеш шайлоосуна даярдык көрүү, анын алкагында УКМК, ИИМ жана башкы прокуратуранын биргелешкен иш планы тууралуу отчетун укту. Андан сырткары президент шайлоо процессин уюштурууда коомдук коопсуздукту камсыз кылуунун, өлкө аймагында экстремисттик жана террордук уюмдардын мүчөлөрүн киргизбөө максатында чек ара тилкелеринде көзөмөлдү күчөтүү керектигин эске салды. Роза Акматжан кызы, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, жумалык үчүн.